Өтө күчтүү бээлер экен. Базардан алып чыгып кетип атат. Сатасыңарбы десек, жок дейт. Эмнеге базарга алып түштүңөр десек, тоодон келди эле машина менен кошулуп дейт. Анан бул жактан алып кетип атабыз дейт. Демек, жылкы жүктөгөндөр кошо ала келген тоодон. Андан кийин үйгө таштаса таштабай, базардан алып кет деген да. Бул түшүнүктүү. Уйларды аралап, жылкылар жакка өтүп баратат. Эми дуба кылып туруңуздар, алдыбыздан сатылган жылкыларга туш келсек, реальный бааларын көрө алабыз. Мынау тору тайдан баштайт экен. Ушул насип болуптур биринчи тартылганга. Силер азыр Күн Жайдес каналын көрүп жатасыздар. Бул ургач тай экен, бою бийик. Кунанбай талбы бул, аке? Тайбы? Канча сурап атасың анан буга? 75 миң сом. Буттары жакшы да экен. 56 дейби буну? 56га берем дейт болушу. 56 миң сомго берем. Так, айланып өтүп кетейин. Бул ургач экен. Эркекпи бул? Мындай ылдый отуруп карабай калыптым да, кечиресиз. Мына бул жерде зор байтал турат экен. Бээнин бээси. Турушун караңыздар. Зор жылкыны бере турган бээ экен. Алдыңкы сол буту шыйрагы ак. Бака, бээ сизденби? Сизденби? Сурай берейин, э? Бул канча жаш, каяктын бээси, эмне порода? Видеого тартып атам. YouTube'га. Сатасыз? Рысакпы? 10 жаш рысак. Үйдөн сата бересизби? Мындай ал жака түшүрүп коюң бээни. Мынау бээ экен, рысак 10 жаш. 130 миң сом сурап атат. Кызыккандар мен номерин сурап коем, ашыкча суроолорду ээсинен сурайсыздар. Бул Кыргызстанда эле жүрдү да? Канча бул? Номер айтып коюң, үйдөн сатсаңыз. 130 550 42 60 62. 550 42 60 62. Беловодскийде турат окшойт, э? Номерден билдик. Беловодскийдегилер мегаком иштетет. Баягы канчаны тууду, Кыргызстанда тоодо кантип жүрөт экен, ал майда суроолорду өзүңүздөр сурайсыздар алардан. Мынау катар тизилген тайларды көрсөтүп коеюн. Экөөнү алсаңыз 55тен берем дейт. Эркекпи? Эркек. Зор тайлар экен. А бунун? Бул ургачыбы? Полторашка. Кунанбы? Мында вообще сонун экен. Местный да? Местный чүйдү керек. Ургач. Турушун караңыз, өтө сонун. Мына жерде сизден бекен? Билбедиңиз, а кимден баасы кандай экен? Мына жердеңиз канча экен? Жердеңиз? 200. Оо. Кунан. Россиябы бул? Чүйдүкү. Вообще сонун турбайбы. Хозяин ким? Хозяин чай ичкени кетиптир. 200 миң деп сурап атыптыр, кунан экен. Баалап коюңуздар. Баалап. Мына кара бээ. Канча дейт кара бээни, аке? Ямада турат да чоң. Болсо көргүлө болду. Болбосо жанакын көрөсүңөр. Ошону кара бээни канча? Бесими чоң болуп, сөөгү чоңураак да. Орто бээ экен, а? Орто бээ. Сиз эмне алып чыктыңыз экен? Чи интерес кармап атат? Сиз эмне көрсөтүп коюңчу? Кара тай. Багып койдуңузбу? Ата менен эми этчилер канча баа берди? 50 миң акча беребиз. Өтө көтөрүп атасыз. Мен кичине 53 болсо деп турам. 53. 50гө кичине көңүл жай болобу? Аркасынан 50гө берем. Көпчүлүктө болбойт. Мынау да 50гө берем дейт. Мына кара. Мынау бээңизби? 100 миң. 100 миң. Байталбы бул, канча жаш? Бул 92ге бербей атам. 92ге бербей атам дейт. Жашы канча мунун? 4 жаш. 4 жаш. Жаш бейкин да? Эми капталга жоон дейт. 92ге бербей атам дейт. Базарды күлдүрөт аткан турбайбы агам? Ушу үчөө эле да сизден, а? Үчөө. Көрсөттүк. Мына бээлер да жакшы байтал экен, 92ге бербей атам дейт. Пулу жана алынды. Байлап эми жылкылардын арасынан алып келип сүрөткө тартып атат. Мына кара тай. Каратайды интереске карап коелу. Ага чейин көп улакчылар мына жипти сунуштайт. Ат аркандаганга, үзөңгүгө вообще үзүлбөйт дейт. Атты муну менен аркандап койсоңуз, вообще эч нерсе болбойт. Бул метри канча эле же? 40 сомдон. 37 эле го мурун эле же? 37ден болчу эле. 37, 38. Көптөн бери эметен. Ошо мен уши майда сураган болушум керек муну акыркы жолу. 37, 38 беле, ошондой эле да. Унуттум, 35. Баягы жүк жүктөгөнгө мынау да издегендер да бар, ушунда метрин сурап коеюн. Мынауңуз канча же? Метри? Метри. 20 сомдон эле болот. А, бул арзан эле экен да. Ана мындай чисто трос бар экен. Трос дейм да мынау. Мына 5 метр берейин. Машинанын ремени сыяктуу. Эжем азыр шыдырат атат. Аттар өтсө, эжем содасы болот. Мынау баасын билейин, мынауңузчу, мынау кара? 25тен дейт. Өтө жакшы. Мынау каратай. Сизден беке каратай? Сатылып кетти. Канча болду эми, сыр болбосо? 158 миң кетти. 158. Бул Россия окшойт да? Кунан. Кандайсыз? Жакшылап. Жакшы. Ургачыбы, эркекпи? Эркек. Эркек. Арыгыраак го, аке. Багыш керекпи? Жайыттан келип тур. Өзү мына ылай кечкени көрүнүп тур. Белдүү, курсактуу жылкы болчу да экен чоңойсо. Бул кара байырбы? Кара байыр. Бул турушту караңыздар. Бир сүрү бар. Көкүрөктөр бар. Баштары мына жоон баш. Только арыктык эле бар экен да. Жылкычылар билет муну. Мына турушту караңыздар. Не подарок экен ата. Бул канча сурап атасыз, аке? Баасы? 58. 58 миң сом. Чоң аттын баласы. Кара байыр. Эң жаны пышык жылкы деп коет муну. Азыр мен артында көрсөтүп коеюн, ага чейин номерди сурап коеюн. Булар Сокулукта калат а калса? Сокулукта. Номерди айтың, аке. 0777 36 96 66. Турушту карап коюңуздар. Сокулуктун центри. Бол. Адеми дейт казактар айтмакчы. А, эми бөлүндү. Жаш экен да бул эле. Ай, мен муну 1,5 жашта деп жүрөм. 1,5 жаш эмес экен, бул жаш тай экен да. 1 жаш эми болот экен. Мына жерде тай өтө эле эми. Сиздин жерде тай канча жаш, канча сурап атасыз? 1,5 жаш, 75 сурап атам. 1,5 жаш, 75 миң сом сурап атат. Жаш тайчиктер экен, а? Маловодный? Ассаламу алейкум, иштер болду. Ого, мынау бечара путун урдуруп алыптыр да. Канчадан эми булар? А, кимдики? Бул жактыкы? Так. Мынау тайды сурап коеюнчу. 3 тай. Ушу кишиден окшойт. А, булар ургач экен да? Эй, кандайсыз? Инжилик, ден соолук. Үчөө тең сиздики? Жок, меники эмес. Мен сатчу. Мынау саттыңызбы? Иә. Саттыңыз муну? Жок, саткан, сатып отур. Алайын деп келгем мына. А, бул канча экен эми муну? 70 дейт. 70. Жактыбы а сизге? Жакты, жакты, жакшы экен. Полукровка турган. Полукровка жакшы экен. Таласка алып кетесиз болбосо? Иә. Таласка алып кетесиз болбосо? Жок, баасы келишпей койду. Кечээ Таласка барып келдим айтмакчы. Жакшы. Жакшы. Нормально. Жок, кечээ Кочкорго бардык. Кочкорго. Таласта баягы конезавод бар го, полукровка жылкылар дагы эле көп дейт. Жакшы сактап калган дейт. Талас шаар центринде акыл текин башка кымбат өзгөчө порода кармаган бир конюшня бар экен. Ат завод деп койсок да болчу да, ошол жерде. Өрчүтүп, өстүрүп, асыл тукумдап ошол жакта карайт экен. Мен эми чоң жылкылар тарапка өтүп кое берейин. Могу ичине кирсем, бул жакта эмне бар экен эми? Бул жакта эми айрыкча чарба жылкылар. Могу агамдын чарба тайлары туру. Бир сурап коеюн, жаш тайлар энеси мененби же энеси менен бөлүгөсүз бекен? А, бияк энеси менен канча тору айтасыз? Зор. Зордон жакшы. Өтө зор. Көк. Мунуңуз канча, аке? Канча дейсиз? 100 миң сом. Ну, баласы менен. Торубе. Бул жердеңизчи? 100. Мынау баласы. Жерде бааласын. Могу кара тайды, кара бээни канча деп атыптыр баласы менен? Интерес кармабадыңызбы? Бул да бою бийик бээ экен. Сизден эмес бул дагы? Мынау сизден беке? Канча сурап атасыз эми муну? 150 миң сом кулуну менен, бою бийик. Только байтал арттап кетиптир да. Мынау жаш байталдарды соодалашып. Ага чейин. Так, мыногу айгыр деп ойлоптум мен алыстанчы. Бээ экен, жерде плотный бээ экен. 175 ал. Тууп экен өзү. Айгырга коюптур. Күлүк бээ. Күлүк айгырга коюлуптур. Өтө жакшы. Бул не порода экен? Породасы эмне мунун? Англичанка. Охо, мына башынан билинип турат. 170 миң сом дейт. Так. Байталдардын ээси жок. Мейли, бээ талаш чындыгында базарда. Мындай сонун бээлер да бар экен. Эми анча мынча айгырлар жүрөт могул жакта. Ошолорду качырбайын мен. Бээлер эч жака качпайт. Мына бээ да жакшы экен. Мына сиздики аке бээ? Баласы менен канча бул эми? 120. 120 миң сом. Жакшы бээ экен. Айгыр болбой калды көр. Согулга чыккан чоң аттарды көрсөтөм. Муга агабыздын аты биринчи насип болуп тур чоң аттарда. Канча жаш эми? 4 жаш. 4 жаш. Бою канча чыгат эми? 1.70. Чоң айгыр экен, 4 жаш. Чүйдүкү? Канча сурап атасың анан бу? 200. Али улакка салына элек болуш керек, э? Салына элек экен. Сиздер бир ирет көрдүңүздөр. Кызыккандар номерди алып калабыз, чалып көрөсүздөр. Каерде турат эми бул? Карасакал каякта болуп калат? Шалтан ар жагында Карасакал деген айылда турат экен. Ашыкча линия пинияларынын энесини сурасыздар өзүңүздөр чалып. Биз номерди алып беребиз. Негизи жеринен көрсөттүк. Номерди айтып коюң экен. 0709 15 20 11 21 20 11 21. Могул жака бир айгыр кетти эле. Тетигине эки айгыр. Жакшы реклама. Азыр тетикте эки айгырды сурап коеюн. Могу навестин ичинде зор көк айгыр бар экен дейт. Зор көк айгыр. Муну сиз алып чыктыңызбы? Бышты кунан. Бышты. Миндиңизби өзүңүз малга? Канча сурап атасыз эми буга? 90 миң сом. Агам өзү малга миниптир. Жанагы эки айгыр гана качып кетпесе эле болду. Аралап кетип калат, башка жактарга. Баргы жак. Мына могул жакта турат экөөсү. Мына айгырларды да көрсөтөт. Тору айгыр экен. Сиздики аке? Бул жак канча жаш экен? Эки асы. 5 жаш. Канча эми мунун баасы? 150 сурап атам. Башын бул жака бир бурап коюңуз. 150 миң сом экен. Таза суу деле окшойт. Так. Мына ушул каяктыкы бул эми? Айгыр деген. Каяктыкы? 1 май дейсиз? 1 май. Сокулуктун өсөсүндө тоодун боорунда 1 май деген айыл. Мына мына сиздикичи? Тоже бул 1 майда. 1 май. Чогуу келиңиздер, 150. Не, эми бастырып баштадыңыз буларды, э? 150 миң сом дейт. Мунун жашын да сурап коелу. Жашы канча эми мунун? 3 жаш. 4 жаш, жаңасы экен. Жаңасы. Эрте күндү кечиктирбей, навестин астына да кирели. Бул жаш байталдар. Кунан байталы, бышты байталбы булар? Кунаны да бар, тайы да бар. Тайы да бар экен, кунаны да бар экен. Канча эми булар? 70-тен. 90 бул 100, калгандары 70-тен дейт. Биз кайра айланып келдик, могу жерге келип калдык. Бул жактан өтөлү дагы, навестин ичине кирели. Кичинекей тайга интерес кармап атышат го. Ерлер канча экен? Ээрлер 5,5дан дейт. 6,5. Бул 6,5. Мен Улан деген уста бар. Чындыгында мен айтты деп туруп барсаңыздар, мен азыр именно ушул жерге мынау описание койсоңуздар, ютубтун астына күн желеси деген описание койсоңуздар, Улан байке ээр жасайт деп номерди калтырып коем. Ошол кишиге чалыңыздар, өзү уста, Ак Ордодо вообще зор жасайт. Бак Азим Болот уулу деген улакчы бар го. Асан! Ысык-Көлдө чапкан. Ошого жасап берген, ошол чабат. Бул киши 4,5дан сатып атат. Мен айтты деп туруп, ютубтан көрдүм деп туруп барсаңыздар, берет арзандатып. Ээрлерди полный комплект өзү жасайт үйүндө. Полный. Так. Мынау кара айгыр зор экен. Кара айгыр. Сизден беке бул? Ким экен ээси? Билбейсиз, баасын да билбедиңиз, эч нерсе. Билбейм дейт. Бизге келгенде эле адамдар эч нерсе билбей калат. Ана мынау айгырларды сурап кете берейин. Сен сатып атасыңбы муну? Ананчы? Ким ээси? Ал жактабы? Эл. Башка жакта экен. Мына байланып туруп бул айгырлар. Ээси жок болсо мен эмне кыла алам эми? Жылып кете берем. Балким мынау айгырдын ээси бар окшойт. Же айгыр экен. Сиз беке муну? Сиз дагы эмес. Же ээсин таппай жүрөсүзбү? Мен көрүп атам. Көрүп атасыз. Так. Бул сатылбайт дейт. Тияктан ээси чыкты го, айланып келсин. Мунун ээси дагы жок экен. Кыскасы мен жылдым бул жактан. Бунун ээси ким, ал бул көрсөтүп кой деп барып сүдүрөп жалынбайм. Ушундай насип болду. Туугандар, негизи көрсөттүк жылкы базар. Чарба тайлар чындыгында арзан, семизи кымбат. Өтө күчтүүлөрү жок базарда. Элдер бири-бирин пайлап эле отурат, баа кандай болот экен? Өсөбү, түшөбү, түшсө ала коеюн дегендер көп. Саткандар арзан саткысы келбей эле. Бирден, экиден вынужден сатып аткандар бар экен. Мына азыр бири-бирин пайлап калган сезон. Эмне дейсиз, туугандар, сиздер эми видеону жыйынтыктадык. Сиздер бизге класс басып, комментарий кылдырып, жакындарыңыздар менен бөлүшүп койсоңуздар, бизге чоң поддержка мына ушул. 12-сентябрдагы Сокулуктагы жылкы базарды бир ирет көрүп чыктыңыздар. Улак аттары дагы эле кире элек экен, киреби десем.